Бул эме сабактан мен эмне алдым? А точкасында, чынын айтканда, бул сабакка чейин деле үч сабакты өткөм, эки сабакты. Эки сабактын ичинде мен мынтип кеңири сүйлөй албайт элем, элдин астына чыга албайт элем, элдин астында мындай кеңири айта албайт элем өзүмдүн оюмду. Калтырап, титиреп эле, бир нерсе болуп, ушундай бир кыздай боло берчү элем. Тапкан акчамдын эч кандай берекеси жок болчу. Анан бул кыргыз немеге, Кыргызстанга 4 жыл, 5 жыл дегенде зорго араң келчүмүн. Ойдо жок жерден эле уже мындай эми өзүм атыман ачылды. Мен өзүмкү болбосо дагы, мындай жакшы тааныштар аркылуу биз бизнес ачтык. Ойдо жоктон эле мындай бир подаркаларды ала баштадым. Ал подаркаларды өзүм деле, өзүм үчүн деле алганды кабыл албачумун да, кабыл ала албайт элем подаркаларды. Бир нерсени алсам, ии, мен дагы беришим керек деген нерсе менен алчу экенмин. Өзүмдү ушундай күнөөлүү сезе берчүмүн, бир нерсе туура эмес болуп калса. Анан өзүмдү жемелей берчүмүн, убакыт өттү, мындай болду, тигиндей болду деп. Азыркы бүгүнкү күндө тапкан акчама береке берип калды. Ата эне ким экенин өзүм түшүнүп калдым. Ата эне бул өзүм экенин түшүндүм. Көп жерден эле Роза айткандай, баардыгын эле күнөөлөп, өзүм белая пушистая болуп жүргөн экенмин. Көрсө, баардык нерсе өзүмдө экен. Эртең менен турганда эле бир бирөө кубалап келаткандай, жыландан корккондой титирек, коркуу менен, коркуу сезими менен турчумун да. Азыр, кудайыма шүгүр, ошол сезимдерден арылдым. Сүйүү, ырахаттануу, сонун сезимдер менен ойгоно баштадым. Чарчасам дагы, чарчоом билинбей калды. В общем, энергия толо баштады, тапкан акчама береке баштады, кудайыма шүгүр. Ушул неме сабактардан, разборлордон көптөгөн нерселерди, жан дүйнөмдүн тынчтыгын таптым. Көптөгөн нерселерге жетишип атам, көптөгөн нерселерди алдыга кое баштадым. Алдыга кое турган нерсе деле жок болчу экен мурунчу, эмнени жазышымды деле билбейт болчумун. В общем, бир нерсени айтайын деп атканда эле ыйлагым келе берчү. Ошол нерселер токтоду. Кудайым буюрса, дагы алдыга койгон максаттарым бар, ошол максаттарыма жетишсем. Мурун миллион дегенде «Ва, качан?» дейт элем да, азыр миллион уже норма болуп калды мен үчүн. Дагы миллионго уже немелерди кое баштадым. Сенин ушул сабактарың менен мен көптөгөн нерсени өзгөрттүм. Жашоомду 180 градуска өзгөрттүм десем, мен жаңылбайм. Сага чын ден соолук, узун өмүр каалайм, Саткан. Кудайым буюрса, сенин сабактарыңан калбай, ушу 5 миллион, 6 миллион, 10 миллионго жетем деген ой максаттарга уже алдыга пландарды койдум. Анан ушул сенин сабактарың менен мен ушундай алтындай, бир туугандай болуп калган досторду таптым да. Это очень для меня важнее. Чын досум деген бөлөк, а мынау бир туугандай болгон достор вообще бөлөк экен да, чөйрө бөлөк экен. Баарыңыздарга ыраазымын.